Саламатсыздар, урматтуу ата-энелер. Эфирде кайрадан бөбөк көрсөтүүсү. Жыл сайын Кыргызстанда жүрөгүндө кемтиги бар балдардын саны көбөйүп жатканын дарыгерлер ырастап жатышат. Буга эмне себеп болууда жана ооруну кантип алдын алсак болот? Бүгүнкү көрсөтүүдө так ушул туурасында сөз кылабыз. Жүрөктүн тубаса кемтик оорулар акыркы жылдары жылдан жылга көбөйүп кетип жатат. Анын бир нече себептери бар. Эми бул жерде биринчиден албетте азыр жаңылыктар тез-тез билингендиктен бирөө жарым бир нерсе болуп турган болсо тез эле ал маалымат тарайт. Ошондуктан да биз көп көрөбүз, кездешебиз. Бирок андан сырткары деле бул тубаса кемтик оорулардын пайда болушунун башка себептери дагы бар. Алардын бири бул ата-энеси эгерде мындайча айтканда тууган болсо балдардын тубаса кемтик оорулуу болуп калышынын риски көбөйөт. Андан сырткары бул жерде мындай наследственность деп коет, ген. Кээ бир үй бүлөлөр бар, тууган урукта кээ биркилердики жүрөк кемтик оорулары көбүрөөк кездешет. Бизде кээ бир учурларда болгон, биз бир операциясын чоңун операция кылсак, андан кийинкисинде дагы башка бир порог болуп калган болот. Анан үчүнчүсүндө эле тубаса кемтик оорусу бар болуп калыш мүмкүн. Ал мындай айтканда балдардын генинде болушу мүмкүн. Ал учурда дагы алдын ала же башка бир эме менен жок кылуу өтө оор. Ымыркайдын жүрөк кемтиги менен төрөлүшүнүн себеби бул түйүлдүктө өрчүп жатканда ага таасир этүүчү бир нече факторлорго көз каранды. Облучение болуштан алыс болуш керек. Эмне дегенде рентген, облучение жайында өтө көп күнгө чыга турган болсо, ал облучение мындай жүрөктүн эң башындагы пайда болуп аткан убагында таасир кылса, анда тубаса кемтик ооруга алып келиши мүмкүн. Ошол эле биринчи, экинчи, үчүнчү айда жүрөктүн эми пайда болуп аткан убагында кээ бирки дарыларды этият кылыш керек. Бөбөккө таасир кыла турган дарыларды азыраак ичишке аракет кылыш керек. Грипке окшогон башка вирустар дагы бар. Кээ бирки вирустар плацент аркылуу өтүп таасир кылышы мүмкүн дагы. Биринчи, экинчи, үчүнчү айда боло турган болсо, жүрөктүн пайда болуп аткан убагында таасир кыла турган болсо, жүрөктүн тубаса кемтик оору болушу рискин арттырат. Гинекологдор, терапевттер поликлиникада баары айтып турат. Албетте бул эмекте профилактика кылып алдын алышка аракет кылса болот. Оору кантип аныкталат? Кээ бирки кемтик түрлөрүндө сырткы белгиси эч кандай жок. Билинбейт. Ошондуктан деле силер уксаңар керек, мен 30га чыгып биринчи жолу билип атам. Буга чейин эмнеге мага эч ким айткан жок, эмнеге билген жок. Эмнеге дегенде жарымы дейли төрөлгөндө билинбейт. Албетте дарыгерлер үчүн эң чоң мындай айтканда жардам бул биздин баягы стетоскоп менен угуп жүрөктүн иштегенде бир шум пайда болушу. Эгерде биз аны угуп шумду көрсөк, бул эходон жүрөктүн узисин көрүп баардыгы жакшыбы, жайындабы деп ушул фондоскоп менен бул эхо аппарат бириккенде 95% порогду билебиз. Биринчи кадамын угуп көрүп бул педиатрлар, неонатологдор өзүнүн баягы төрөлгөндө эле көрүп же чоңоюп аткан маалда тубаса кемтик бар окшойт деген ой келиши менен бизге жөнөтсө, экинчи ушул эхокардиография кылып жүрөктүн анатомиясын көрөбүз. Ар бир капкагы кандай экенин көрүп чыгабыз, тешиктери барбы жокпу көрүп чыгып ушул экөө бириккенде эле көпчүлүк учурда кандай тубаса кемтиги экенин, эмне экенин билсе болот. Бул өтө маанилүү. Кандай белгилери бар? Жүрөктүн тубаса кемтик оорулардын аларды 2-3 бөлсө болот. Көк түрү бар, анда көрүнүп турат, көгөрөт. Ал учурда эмне болот? Ал учурда кан өпкөгө барбай эле денеге таркап кеткен үчүн өпкө ага кычкылтек бериш керек да. Кычкылтек берилбей өтүп кете турган болсо анда көгөрө баштайт. Колдору көгөрөт, буттары, бети, оозу. Ошол учурда албетте ата-энеси көрүп, түшүнүп дарыгерге алып барыш керек. Биз көгөргөнүнө карайбыз. Сатурациясын азайып кеткенин, төмөндөгөнүн карайбыз. Андан сырткары эмнеге көңүл бурсак болот? Эгерде алар мындай тез-тез
öpkü ağrıları bola bastasa, jürek emes, öpkü, grip bola atat deyli. Başkalar bir cumada yaxşı olsa, alar 2-3 cuma uzarıp ketse, kinekeyinden ele oşol pneumonia olup, öpkü menen ava jetpey kıynala beret turan bolsa, anda jürek dağı öte mayını bölüş kerek. Fizika türünde önügüsü naçarlasa. Misalı bir yaşar bala mınday oluş gerek bolsa, alar atıstavani olup kişilerek boluş mümkün. Daha karadanlar 2-3 yaşarlar çoğu iş gerek gerek bırak ala kiştekeye oydan kaldı. Albette atenesi kiştekeye olsa alar dili kiştekeye boluş mümkün. Bırak ne gizli ösüşü, fizikiski ösüşü, cayırak boluş mümkün. Anda dağı cürek dövgü tuvasa kemtik orusu çok beken de kund koysa olad. Bu orunun kanday korkunucu var? Darulo jolu belgili. Göpçülük uçurda cürektü açıp kesmeyle butunda ukol arkulu uçunda içke bir akrodurumadan gelip teşiklerde cevap koysa olad. Bu operasyalarda eşkanday narkoz, bıçak, skalpil kesilbeyt, eşkanday şram kalbayt. Eğer de ımırkay 3-4-5 yaşta bolgun bolsa al, esinde dile kalbayt. Oşunda tuvasa kemtik orusu bolgun bolsa, uvağında cevap koyturan bolsa, bul jol menen anda alar kadimkidey ösöt, kadimkidey çoğoyot. Amda çıkında jeñil tür menen ekinci bir şans berilet. Akudur koyulgandan keyin oşol ele günü basat, ertesi günü üyüne ketet. Tuvasa kemtik oruларда дарылоосунда эң маанилүүсү убакыт. Эми аны eğer de geçikse emni olup, 3 yaşlarında operasyon kış gerek oldu değil, kılbay koydu. 4-5-6 yaşında öpkünün davranışı özü geçmek, öpkünün basımı özü özü, al bilinmeydi. Sırtından görünmeydi, kogorup gitmeydi. Bırak 6-7 yaşında gelip durgan bolsa, operasyon uca bulmuydu. Gevir kuçurda. Al, ar bir paroktun, ar bir uşul tuvasa kentik türünün özün vakti var. Opsi bir ile bir ememez. Gevürkilerde bir yaş kaçayın kış gerek, gevürkilerde 4 yaş kaçayın kış gerek, gevürkilerde 5 yaşında kış gerek boluş mümkün. Ar birinin özünün vakti var. Biri birine garap eme kılsa boluydu. Darı gerge kayrılış gerek. Geçi get durgan bolsa bu öte çoğun tragediye. Ger kuçurda avalin akın odak boyut. İşte kaya bir teşik boyut. Al törel gönde bardağın kolot. Gevürkilerdeki 5 günde cavalat, gevürkilerdeki 6 ayda cavalat, gevürkilerdeki 1 yılda cavalat. Al мында чыкканда парок деп теле атабайбыз аны. Алар өзүнөн өзү жабылып кетет. Көпчүлүк учурда 99% алар өзүнөн өзү жабылып кетет. Көпчүлүк тубаса кемтик оорулары мындай оорураак боло турган болсо, алар 20-30-40 жашка жөндөн жөн жашап жете албайт. Алар 5-6 жашында эле башка бир эмелери пайда болот дагы, 20 жашка чейинби, 10 жашка чейинби бир нерсе кылып же операция түрүндө аларды сактап калышыбыз керек, андан жашап кетериш мүмкүн. Же эч нерсе кылбай койсок, анда начар жыйынтык менен 10-15-20 чоң мындай чыкканда жашка чейин жетпей калышы мүмкүн. Урматтуу ата-энелер, кош бойлуу мезгилден тартып, эне сөзсүз дайыма дарыгердин көзөмөлүндө болуп, ден соолугуна кам көргөнү туура болот. Анткени сиздин жашоо образыңыз жана туура тамактангандыгыңыз баланын өсүшүнө чоң таасирин тийгизет. Биздин программа UNICEF менен биргеликте даярдалды. Эгерде сиз балаңызга жаш курагына жараша өз убагында туура кам көрүүнү кааласаңыз, анда Bebo тиркемесин бекер көчүрүп, кыргыз жана орус тилинде тастыкталган медициналык маалыматтарды таап окусаңыздар болот. Дени сак бала, дени сак жашоо, саламатта калыңыздар.